Менен жойгулап жое албай минтип турганмын. Ошол кезде жайладым кыргы менен кыргылап. Ошо байтал казысы муну менен майладым. Кетире албай турганда баягы төрөгө көк жалчы өткөн иштин жайынан ары четим мен шорду кумаяктын айнынан. 6 айдан кийин баягы барып күйөө көрөм деп жана күйөөлөп түштү үстүмө, кубай бетин көргөзбө. Ошол кезде сурасаң, ятым далым жыя элек, эки башым кыя элек. Кызыгыма баткан кез кылтылдатып шоржандын коюнума жаткан кез, атаңдын ички сырды билген кез, эч болбоду дегенде, ошондо күйүү от болуп күйүндөп жалын болуп жүргөн кез, ошол өттүн жайынан кумаяктын айынан үстүмө түшө калгана, көргөнмүн ушу дүнүйөнүн жалгана. Эй, баккын десе күчүктү узай бейбактын урду деп, уктап калып кара бет баккын десе асылды күйүп билгүчү кылды деп, кепке келбей дардайып да кетиптир. Барбай атаңдын көрөйдүгүн колдон карман берди коржогонго чоң бут менен мен атамдын төрүндө курган жанды колтукка теп жибердим. Эки түгө кабыргам эбинен кетип кеткенде, алты түгө кабыргам ажырап кетчү немедей шердин буту тийгенде кыйрап кете жаздаган. Өзүң көргөн көк жалың бул кызыкты баштаган атаңдын гүлү дүнүйө жанымсан болбой былкылдап. Ошол кезде басылып 80 келин, 80 кыз, ошол кезде кырансаң сериндөө карап турганда мойнунан жалынып бардышала басылсаң, атаңдын гүлү дүнүйө жайынан кумаяктын айынан жазайыл салды мойнума. 6 айдан бери көрөдек батыр жатпай гана кетти койнума. Өзүм бойлогонгомун, бир кумай үчүн 6 ай салбар болгонмун. Атаңдын гүлү дүнүйө чынмын, жаным чыркырап, чыдай албай буркурап, көңүлүм бөлүнүп, көзүмдүн жашы төгүлүп, ардыгымдан курган жан өлөйүн деп көрүнүп. Атаңдын гүлү дүнүйө олоңдо болгон кайран чач төбөгө кымнап түйгөнмүн. 40 үйлүүдөн 40 келин кыйынын тандап жиберип, ошону жолдош мен кылып батырган ак үйлүү барып киргенмин. Атаңдын гүлү дүнүйө мага ниет экен деп көк жалдыгын билгенмин. Эркекче басып койнуна эчен сапар киргенмин. Мында болбой орунду бекем кылып, ошол кез кайнатыгандын шорумду көргөздүм. Ошол кез кумайыктын айынан киши көрбөс сонунду урусу кудай ургун деп, баккын десе беренди күйпүл күчүк кылдың деп, атаңдын гүлү дүнүйө айыл жүрүп конгонмун. Ошол кезде курган жан кабыргам сынган жерине каяша актык бербей көк көрүйлөп жиберип, араң өлгөндөн адам болгонмун. Ак үйдө жүрүп конгонмун, ары четим молдолоп, жосум бирге жоолашып, досум бирге доолашып, үзүлгөнүн көп чачылганын көп жыйнап, атаңдын гүлү дүнүйө караса болдолоп, боз жоргодой жорголоп, ары чети тагынып, айкөл шерге багынып, кудай бетин салбасын. Ошондон өлгөндө катын болгонмун. Мунун жайыма мындай атаңдын гүлү дүнүйө кумаяктын айынан башка салды сонунду, так ошондой сонун ай. Атаңдын гүлү дүнүйө менин айтып турган жообум ай. Ошол кезде сурасаң, жери ушундай болчу. Ошол манас көк жалдын кыялы тентек, заары күч шер экени ушундай, себил тону 84 эр экениң ушундай. Атаңдын гүлү дүнүйө мен кара беттей талай жазайыл салдым мойнума, эчен кирдим эркекче түндө басып койнуна, өлгөндө катын болгонмун деп. Ошондо каникей сүйлөп турган сөзү атаңдын гүлү дүнүйө муну ошондо жанакы кечээ күнү, жанакы мен өзүм болгондугун айтайын. Кечээ күнү кыз талак ошол кезде бир эки күн кеч кирип бешимде, бүгүн туман кечинде ала турган каникей баккын десе күчүктү күйпүл күчүк кылды деп, калайманды салам деп кара чаңган сайкал, так ошондой бейбактуу мен зайып кылып алам деп, кудай бетин көргөзбө. Мунун өзүн сурасаң, жана салып азапты, кудай бетин салбасын. Муну ошондо бир эки айыл толо толду деп ала турган зайыбым. Акыры тилим айтпастан эндир болду деп, кечээ күнү карасаң, 40 чоронун барысы, 40 жыл баштык карысы, Бабединдин Байчоро, Бака эре дагы бар. Кечеги кең барбардын түбүндө, ополгун беркин урчукта, тоо жарылган тумшукта, 93-нүн урунуш, тогуз тоонун куюлуш, кудай бетин көргөзбө, көк туманда пойлогон, карап турсаңдан акы жапан үй, жан жанында сойлогон, букасы келип качырса, түк бир жанды койбогон, кудай бетин салбасын, так ошондой бир эки күлпүлдеген дайранын урчугураак жарында, ада кыргыз тукуму жер деп турган ойгуттан, карап турсаң, карачы, карачанын кан сайкал, барып өзүм алам деп, кудай бетин салбасын, ошол кезде бир эки айтканынан дагы бар, ачысы базары күч алай дагы бар, акылга дыйкан өзүлгүч, атаңдын көрө дүйнөгүн дүнүйеден алайгыр, ааламдын барынан акылга дыйкан эң билгич, ошол кезде бир эки тур кармаган ал болуп чыккан экен кыз сайкал, өлбөгөндөн калышып, ошол кезде 40 кыран чоролор менен салышып, кудай бетин көргөзбө, чак челекей чаң болуп, бунун челек кан болуп, мына ошондо бир эки ала тууган болуптур. Өзүң көргөн жанакы бакаран ойлотуп, 40 чоронун барысын кайран сайкал сойлотуп, адеме сындуу тон менен, алгарасындын ат менен, ачуусуга бас салыптыр, тиймек турмак батырга, кудай бетин көргөзбө, түм эле жоочун болуп бектиктешип калыптыр. Так ошентип турганда алайдын баары согулуп, карап турсаң, бир эки талаанын баары чаң болуп, чуңкур жердин барысы так ошондо яң болуп, өзүң көргөн зор Манас сайышкан экен сайкалга, атаңдын көрө дүйнөгүн оролмону чалыптыр. Ошол кездеги уктум, өзүң көргөн бир эки төшөккө жоргого жан катыш, төбөңдөн тийген акылай бай эң колума тийгенде, атаңдын көрү дүнүйө эби менен эт берип, эбегейсиз көп берип, ошол кезде барбайып санаштай мурду дазайып, эңкей албай зор Манас ошол кезде калыптыр. Атаңдын көрү дүнүйө о келгендерден кемигип, карасаң, сайкалга семиздеп калбай, көл жеңдирип деп, күйүп туруп, чок болуп пишип кеттим, жок болуп. Ата, мен да барайын, өзүм көргөн сайкалга быйыл бир шумдукту салайын дагы, жесе көрөйүн. Ата катын мен катын бир беттешип, арам менен бир сайышып көрөйүн. Алты шердин кенжеси, жараткан кудай мен десин, өзүң көргөн батырды катын кантып ала кудай мынтай урагы кокустан, каканчынын калкынан, кабиринен шаркынан кокусанган Коңурбай батырын душман кеп укса, ошол кезде кыргызды балага салам деп, ошондо чыркырап ыйлап, өзүм буркурап, ардыгыман өлө албай, өлчө жанды кыя албай, көчө чыктым Талаздан, атаңдын көрүнүн үйүнө жоо жүрөккө барганда, так ошону жайладым жоо жүрөктүн белине, атаңдын көрүнүн тетиксиз тагдырата жээгине, атаңдын көрүнүн үйүнө так ошону жайладым. Барып койсом, батырың карыш казың алыптыр, кара баскан бир эки байтал менен кулуну, кара жылкы дулдулду, кайырсындын ак кула ошондо жүрбөй калыптыр. Атаңдын көрүнүн үйүнө муну күрүчтөн күрмек жем берип, күндө терин алганмын, арпадан акса жем берип, айда терин алганмын, колум менен байладым. Жанакы Манас барбайып, чанаштай мурду дардайып, эңкей албай эттенип, жанакы эпсиз катын акылбай көп семиртип салыптыр. Муну менен көк жал шер эңкей албай калыптыр. Семиздеп көк жал турганда, Ысыктынын чөлүнөн, жан баспастын жээгинен, мына ошондо кыз сайкал, акылга дыйкан зары күч артык сайып алыптыр. 40 чоронун барысы бир сайкалга тең болбой, кыйрап жатып калыптыр. Себили 84 болуп, серп алганы өрт болуп, так ошентип турганда, өзүң көргөн батырды тарагайды жайладым, байтал менен байладым. Суунугубуз экен деп ошол кезде бергенмин, ичине ийди салганмын, ичкийинде казыны Курганжан. Ошол кезде колум менен да эмес, алдап туруп алганмын, колум менен байладым. Муну элтине келтирип, анакы турган ак кула аттетине келтирип, агытып ийдим сайкалга. Ары бери чарпышып еңип келди сайкалды, чыркыратып бөктөрүп. Чынетинде келгенде өзүң көргөн Шер Манас жеңип келди сайкалды. Ошол кезде береки азабың өттү катындын, бул өңдөнгөн капырдын. Салгын катын төшөктү ташкын көшөгө, атаңдын көрү дүнүйө кылгылыкты кылайын, бөгөрүнө катын кылайын, азабың өттүң ушунун деп. Ошентип келгенде оңбой калды сайкал. Өзүң көрүп отурсаң, ошондо бетин басып чыркырап болбой койду сайкал. Ата, сенин айтканыңды билбеймин, бул дүйнөдө тийбеймин. Алып турган Каныкей кең көйнөктүн тазасы, касиети жан экен. Каарлансаң оңбоймун, каргыш берсе кокустан эгерден эки болбоймун. Бул дүйнөдө эр кызык, андан кийин эт кызык. Жер талашса кокустан, желкелешсе кокустан, бир күнү түндү талашып уруша келсе кокустан, тили тийсем оңбоймун, тим элең эки болбоймун. Башал жер мына, батырлыгың чын болсо, башымды кессең мен мына, кейитирсең ал мына, төгүп ийсең кан мына, бул дүйнөлүк болбоймун, кыйып ийсең жан мына деп. Ошондо чыркырап сайкал ыйлап алган буркурап, сайкал болбой койгондо ичке жолду төтөлөп алып келдим. Ошондо буул чукма бир кулун тай кезинде жете деп. Ошондо Тартыгул деде улан менен куушкан. Ошол кезде буурулат, өзүң көрүп отурсаң, кыз сайкалдын алгара ошону менен туушкан. Атаңдын көрү кумга тууп таш көзгөн, кайыптан бөлөк баш көзгөн. Өзүң көргөн буурулат, атаңдын көрү айгайыкса шашпаган, аягараңгы өлкөдө бир изин ката баспайт деп. Бугдай мойнун бурайта, бута бою келсе, бул уйдалбастан чурайта, буудандыгын билгенде туш туштанган сурайт деп, сураганга бербе деп, а сөзүнө көнбө деп. Жел кайыктай жаны бар, желгенине жел жетпес, жетик буудан мал ушул, басканына мал жетпейт. Аман болсо бул буудан, башка болчу жан ушул. Башынан үкү тактыргын, караңгы жерге бактырган. Кечээ күнү тууп кулун телчип турганда, жез кемпирдин бачасы Ноко деген бир кемпир көрүп туруп, ошону көрүнө тулпар экен деп, ошол кезде жактырган. Өпкөсү куюп жез ушул, кудай бетин көргөзбө, куюм деген бир ушул. Ошол кезде суралсаң, башынан үкү тагылуу, ошол кезде буурултай абай менен жабылуу. Алыптар курганда дегениңе көнгүн деп. Эркек балалы болсоң, кокустан батын мутага ошого ушуну чилеп бергин деп. Чыңырып ыйлап чыркырап, этегимдин аспагын зордук кылып айбатыр, көңүлүмдү баспагын деп. Ошондой деген соң, өзүң көргөн буурултай ошондо энчиге берген. Буурултай оозун ачып карасам, оозундан бууру түшүп бар экен. Жакшы багып койбосом, үшүп алып, буурултай өлүп эле кетчү экен. Ошондо уурулган тишин кактырдым, абаганагы менен жаптырдым, башынан үкү тактырдым. Бар кетти тулпар экен деп, жан көрбөсө эле жерге бактырдым. Менин жайым ушундай деп. Ошондо Каныкей: «Атаңдын көрү дүнүйө, белегин айтып нетейин, баарын айтып кетейин. Кечээ күнү Курганжан 16да келин, 17ге илинип чыгып келген келин кез, аймагыбыз бытыгыз, ойноп турган кубагым мына. Ошондо бир эки тилегимди бергенде, алтын айрек чок болбо, азызгандын арстаны. Кечээ Маназга келип келгенде, келип чоро болгондо, атаңдын көрү дүнүйө ошол кезде дардайып, жана көк жалга булаң, жана туруп көк жалаң, жана ойнотуп барбайып, атаңдын көрү дүнүйө барбай бичем баргын деп. Алыстан келген арстандын азып келген кыранды ат энчилеп бербесек, ар ким шылдың кылбайбы, төбөдөн кудай урбайбы? Атаңдын көрү дүнүйө төбөсү жок чоң мүшкүл бизге айып болуп турбайбы? Алыстан келген арстанга ат энчилеп берели, барбай бичем баргын деп. Тогуз төбө дилдатып, атакемдин ак тулпар эптеп сурап алгын деп, атаңдын дүнүйө 12 эшин 40 балбан чогуу бойдон жыялы дегенине көнөлү. Коюбуз бирге королош, ашыбыз бирге жорголош, ал экенге берели. Ат энчилеп бербесек, биздин ар ким шылдың кылбайбы, төбөдөн кудай урбайбы, барбай бичем баргын деп, 17де кезегим төркүлетип жиберди. Ошондо төркүлөп эле түштүм атам. Атакемин ак тулпар ушундай кыймал болгон: ага окшош шашпаган, тотудай куйрук чубаган, 90 күндүк чөл болсо токтоо бербей учураганмын. Ушундай мал болгон. Ошол кезде мен атам кара ниет кысталак малга караган эле каргыш тийген жан эле. Азгынакай атамдын ошондой бир акмактыгы бар эле. Тогуз төрүн алтынын казынага куйганы деген сөзгө көнбөстөн, 12 кыздын кенжеси элем кургандын ак тулпарды бербестен оңурайтып оңшойтуп, ошондо курузатты шоңшойтуп, бармак чайкап, баш чайкап, ыйлай ыйлай өткөнмүн. Ошол кезде береке орок мурун атамдан аталыктан кечкенмин. Өлүп калсаң, мен сенин сыйнатыңа барбайм деп, чымчык топо салбайм деп аталыктан кечкенмин. Ошо турган ак тулпар так ошондой ат болгон. Ак тулпардын айынан 12 күйөө жат болгон. Атаңдын көрү дүнүйө кайра келсем оңбойт деп, атасынын бир тайын чаба албайт деп, бул оңбогон бейбак оңбойт деп жана жаза салдым мойнума. Ай, эркектиги курусун! Жана батиргөк жана ак тулпардын айынан жатпай гана койгон койнума бармак тиштеп, баш чайкап, адыр бойлой конгонмун. Ак тулпардын айынан жана 6 ай гана салбар болгон. Ошол 6 айда гана жүрүп курган жаным кыздарыман иш таппай да, мынай бетин көргөзбөй мага бир куш таппай, кабырга сөөгүм сөгүлүп, 60 1000 дүкүн төбөмө жаман көрүнүп, мына ошондо курган жан белегин айтып нетейин. Өзүң көргөн ак алпак 80 келин, 80 кыз жыйып алып, курган жан атаңдын өзүң көргөн ак алпакта ошондо мен өзүм бойдок эле отуруп жасадым. Ичин жибек иштетип, кыз коймогоз ботогөз олуштаган сулууга асемдетип, тиштетип, тобурчагын бурдуруп, тогуз кыйын балбанга тогуз айтымбай каранды токмок менен урдуруп, атаңдын көрү дүнүйү караганда тим эле кишинин көзүн тайытып, тогуз кыйын балбанга болоттон курган шүлеге ошол кезде кайтып, кубай бетин көргөзбө, мунун өзүн сурасаң, кындаткерге кындатып алып келип, мен өзүм так ошондо сындатып, жарабас жерин сөктүрүп, кумек этип жиберип, жай жайына төктүрүп, ошол кезде береки ак олпокту жасадым. Кубай бетин салбасын, ичин жибек иштеттим, кызыл кайнак айчебек кылпылдаган кыздарга этен жылы тиштеттим, тобурчагын бурдуруп, муну ошондо береки өрөктө жердин барысын ошол кезде береки болот эгеп тундуруп, жакасы алтын, жеңи жаз, кош бадана торгой көз, тамгы жакса чок өтпөйт, очок ораса ок өтпөйт. Ак олпокту жасадым, так ошондо кең болдум. Ак олпок жасап берип, көк жалган өлгөндө гана караң тең болдум. Эченди гана көргөн мен болдум деп, ошондо кей жеңеңдин жайын сурасаң, усталыгы ушундай, өзүң көргөн булдурсун. Камчы жагын жасадым, карап турсаң, жанакы асый өгүз терисин өзөгүнө келдирдим. Ошондон эркеш терисин шыкатып жатып өрдүрдүм. Башым бар кеп чок коюп. Алаканга от коюп, так ошондой жойдурдум. Уучуна коргошун октон ченеп койдурдум. Өзүм көргөн булдурсун, чапса кулак тундурсун, кара жаак булдурсун. Кармай калып мерсе, кас санаган душманды кокустан тартып жиберсе, кулбай бетин көргөзбө. Ошо чапкан жери бөгүлгөн, шаркырап каны төгүлгөн. Мунун менен бир эки орусча келбеген. Ошол ороюн тапкан душмандын бирөө жакын келбеген. Булдурсун жаяң ушундай, өзүм көргөн сырнайза. Ошол кезде бир эки айзасын асыл жасаттым. Сырнайза жаяң ушундай, атаңдын көрүү дүнүйе. Кырына бетке катырып, кышы оңдотуп, 45 табылгы, өзүң көргөн көк ургай. Так ошондон тоңдотуп, жекен салып жаңдатып, жез менен карматып, улабай учун чыгардым. Уу менен ошону баргектеп учун чыгардым. Кулбай бетин салбайган, тутам жерин кырдатып, тутам жерин сырдатып, жерин салып таптаттым. Бир терисин каптаттым, өзүң көргөн сырнайза. Чымын тийсе заң эткен, чымчык тийсе даң эткен. Атаңдын көрүү уламасын улаткан, уу менен сугарткан, тийгенинин барысы. Чын ажалы жетсин деп, кабылган жолго кез келсе, кабылдап кетип өлсүн деп, атаңдын көрүү дүнүйе. Ошол кезде бир эки уу менен сугарткан, улабай учун чыгарткан, сырнайза жая мамындай. Кармаганды кубанткан, муну жасап бере берем. Так ошондо бир эки үзүлдүгүн уладым. Чачылганын жыйнадым, бекерге гана карап турбадым, менин гана жайым ушундай. Жана кызык жана бар, жана жайын айтайын, атаңдын көрүү дүнүйе. Ошол кезде бир эки жана жайым мындай, толуп атасынай, атаңдын көрүү дүнүйе. Карап турсаң, бир эки кайран катын акылай, аз азайбы болчу, төбөңдөн тийген бектен тек, өзү тилүү ачылуу, өлгүрдүн жайың ушундай, атаңдын көрүү дүнүйе, өлгүрдүн жайың ушундай.